Саламатсыздар, урматтуу мен каналдын көрүүчүлөрүм. Сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Урматтуу кыргыз элим, жакында ошол кыргыз тили күнү өтүп кетти, майрамы. Андан 100 жылдыгы белгиленди да. Тилекке каршы 100 эле жылдыгы белгиленди. 5000 жылдыгы белгилениш керек болчу эле. Эмне үчүн азыр ушул роликтен айтып берем. Кыргыз эл кагынаты жана анын мыйзамдары боюнча бир аз көз жүгүртөлү, албетте анын тарыхый негиздерин карайлы. Азыркы күнү ошол көп жаңы булактар которулуп жатат. Ал булактар которулгандан кийин ушул роликти жаңыртыш керек болуп калат да. Анткени маалымат балким көбүрөөк болот. Анда эмесе карасак кайсы авторлор негизи кыргыздар жөнүндө жазып жатат да. Бул хандардын тукуму Сыма Цянь. Анын үй бүлөсү аябай күчтүү болчу Кытайда 2200 жыл мурда. Ал ошол Шисцы деген алардын жазган заман жазууларын. Анын аякта кыргыздарды Гекун же Цянькун деп атайт. Ошол кытайлар өзүлөрү айтат, кыргызды Гекун дешет экен да, мисалы үчүн. Баньгу дагы бар, ошол Хан китеби деген китепти жазган. Ал дагы кыргыздарды Сюнь Цянькун деп атайт. Тан династиянын хроникалары бар. Бул жерде Тан императору кыргыз каган менен бири-бирине жазган каттар сакталган Кытайда. Албетте ал дагы 618-907 жылдагы доорду камтыйт. Андан сырткары Махмуд Кашгарин китебин карайбыз. Негизи Диван Лугат ат-Түрк деген ошол китепти жазган болчу. Кыргыздын уруулары боюнча жакшы көп нерселер жазат да. Ким кайда жашайт, ким кандай караңатнашта. Гардизи, Ибн Батута, Сайфаддин Аксыкенди, Низами Гянжеви жана башка ушуну сыяктуулар. Бул авторлорду көбүнчө баягы кыргыздын атын тааныткан Бартальд профессор чечмелеген, которгон, баягы иштерине колдонгон. Андан сырткары негизи бүгүнкү күнү маалымат боюнча ал деле көбүнчө котормочулардын күчүнө ишенип туруп ушуну жазган. Негизи ал китептерде, ал булактарда ачылбаган маалымат эмгиче толтура. Ошол булактарды ачып туруп, кайра которуп, жакшы сапатта которуп, нейро сетке коюп, жасалма акыл менен анализдеп кайра чыгарыш керек болот. Ошондой терең ишти алып баруу үчүн бир топ акча керек, бир топ энтузиаст, тарыхчылар керек, мамлекеттин жардамы керек, спонсорлор, жеке спонсорлор жардамы керек. Эми бизде баягы Козодой деген профессор сыяктуу Шибердин тарыхын жазып атат, Шиберге деп, Шиберге арнап, өзүнүн жерине арнап. Ошо бизде Кыргызда кыргыздын тарыхын жазгандар эмгичектен аз болуп атат да. Баягы эле биздин урматтуу Турар Кочуев, баягы Макрынин, Плоский китептерине таянып эле отурабыз. Негизи ошо кыргыз баш аты каганаты 2200 жылдан мурун пайда болгон кыргыз каганаты бүгүнкү түндүк батыш Монголия жана Казакстандын чыгыш тарабы Шиберге чейин, түштүк Шибер, азыркы Чаншанга чейин ушундай тараган чоң жер болгон. Ушул жерде кыргыздар көчүп, ар кайсы жерге улам көтөрүлүп, улам түшүп, климаттын баягы туруктуулугуна же туруксуздугуна карата ошентип көчүп турушкан да кыргыздар. Анан негизи Мажмух ат-Таварихтеги маалыматтарды алсак, аякта 14-кылымдагы перс тарыхчысы Рашид ад-Дин ушул көп маалыматты дагы берет. Негизи кыргыздардын түпкүлүгүн айтат, Шиберден чыккандыгын айтат. Кыргыздардын аскер салттары күчтүү деп сүрөттөп берет да. Анан негизи саясий туруктуулугун камсыз кылган ушундай иш-чараларды, мамлекеттүүлүктү сүрөттөп берет да. Анан эгерде ошол Мажмуат Таварихтен кошумча маалымат алсак, бул жерде кыргыздардын баягы Туңгус, Кырыкан, Карлук, Найман, Уйгур жана башка уруулар менен кыргыз каганатынын караңатнаштарын камтыйт. Негизи ошол эле чыгармада Аксыкендин сөзү боюнча Мажмуат Таварихте кыргыздар ушул акырындап баягы Чаншанга көчүп келгени боюнча маалыматты берет. Кантип баягы Чаншанга от ташканы, кантип келгени жана эмне үчүн ошол Эне Сайда дагы Чаншанда кыргыздар болуп калган. Ошол боюнча бул чыгармадан окуса болот. Кыргыздарга урунтуу ошол Мажмуат Таварихтерге кыргызга шилтемелердин урунтуу желдери эгерде алсак, негизи кыргыздар аябай активдүү болгон дейт, согушчул болгон дейт, адилеттүү болгон дейт, бирок аябай намыстуу болгон дейт жана дайыма ошол көп жергиликтүү интригаларга, бийлик алмашууларга, ар кандай мындай чоң мындай иш-чараларга катышып турчу дейт, активдүү турду. Каганаттын түзүлүшү 6-кылымдан 12-кылымга чейин болгон. Түштүк Сибир Эне Сай дарыясынан Саян тоолорго чейин аймактарда негизделген эң алгачкы жолу. Анын алгачкы кагандарынан бири Барсбек болгон.
түрк каганаты менен согушуп, Күлтеген менен жана Түн Үкүк менен согушуп ушу каза болгон Барсбек каган да. Анан ошол Тан империясы менен аябай көп мындай тууганчыл, мындай император, Тан император тууган деп эсептелинип, ошо бири бирин тууган деп эсептешип, бири бирине жардам беришкен болчу ушундай. Анан 840-жылы кыргыздар уйгурларда 8 жыл мындай жут болуп, 8 жыл жуттун ичинде кыргыздар анан келип уйгурлар каганаты алсыздаганда басып алып Орду-Балыкты. Анан Кытайда Тан династиясы менен аябай катуу тыгыз байланышта болуп, ушундай чоң бийликти жайылтат жана ошол Тибетке чейин бийлиги барат да кыргыз каганатынын. Анан негизи ушул нерселер бир сыйра Сайфаддин Аксекин Мажмуат Таварихинде да айтылып кетилет. Жөнүндө мындай жалпы корутундусун айтсак, божомол менен кыргыз каганаты 700 жыл уланыптыр да, 700 жыл жашаптыр. Рим империясы 1000 жыл жашаган, кыргыз каганаты 700 жыл жашаган. Анан бирок кыргыз мамлекеттүүлүгү үзгүлтүксүз бүгүнкү күнгө чейин мындай, эгерде баягы аскерий демократияны эске алсак жана ошо социалдык түзүмдү мамлекет түзүм деп кабыл алсак, 5000 жыл үзгүлтүксүз уланып келе жатат да. Кыргыз каганатынын мамлекеттүүлүгүнө тоскоол кылган күч бул деген улук улус болгон да. Эми орус тарыхчылар буну монгол дешет. Негизи өзүнүн аталышы алтын топчу деген, мисалы үчүн монголдордун ошол китепчесинде өзүлөр алар улук улус деп аташчы жана монголдорго тиешеси жок болчу да. Алар өзүнчө түрк тилдүү мамлекет болчу. Анын арасында Чыңгыз хан өзү кыргыз болсо, калган бүгүнкү күнү өзүн түрк, найман, казак жана түркмөн жана өзбек деген кишилердин баары аралашмасы бүгүнкү калка монголдор эмес, ушул буряттар, мисалы үчүн ушул ойроттор, ушунун баарынын аралашмасы өзүнүн ошол улук улустун жарандары деп эсептешчү да. Ошол улук улус негизи кыргыздын өзүнүн мамлекеттүүлүгү, кыргыз деп аталган мамлекеттүүлүгү 1510 жылга чейин ошо 1013-жылдан баштап үстөмдүк кылып карап келген да. Жоочу негизи ушу келип туруп мамлекетти бузган болчу да, кыргыз мамлекетин бузган болчу. Бирок кыргыз мамлекети ошо менен жок болуп кеткен жок. Кыргыз каганатынын армиясын карасак, негизи каганаттын өзүнө бекем турганда армиясы мындай аябай иерархиялык түзүлүшкө ээ болгон. Бул жерде баягы негизи көчмөн аскердей эле мындай уюшулган болчу. Тактика стратегиясы бүт кавалерия болчу. Кыргыздар атчандар болгон. Негизи тактика бул деген баягы бүгүнкү Орусияда толугу менен бурмаланган, фальсификацияланган тарых, негизи бүт баягы Евразиянын элдерин скиф деп аталат. Гректердин тарыхтарынан алып туруп скиф, скалот деп туруп, сака деп туруп, анын баарын ушуну баягы өзүн индоевропеец кылып салат дагы, анан иран тилинде сүйлөгөн кылып салат да. Бул баары жалган. Бүгүнкү күнү ошол эле скиф, сак деген кургандарды казганда, скиф, сак деп орустардын окумуштуулары, тарыхчылар аталган кургандарды казып туруп сөөгүн бүгүнкү күнү ДНК кылып атышат. Казакстанда, Сибирде ДНКсы R1A1 чыгып атат да. Бул деген Алтай, бул деген кыргыздардын негизи ошол 60% кыргызда ушул да кодировка. Скифтердин баары түрктөр, түрк тилдүү элдер. Анан ошол түрк тилдеринин элинин кескин бөлүгү кыргыздар болуп чыгып атат да бүгүнкү күнү. Ал нерсе эч кимге жакпайт. Аны мисалы үчүн ДНК тестти чыгарып туруп баягы илимий журналдарга жарыялап атышат, ушундай жыйынтык чыкты деп. Бирок жалпы корутундуну эч ким жасаганга шашпайт да. Анткени мисалы үчүн орустарга бул кереги жок, батыш окумуштууларга бул кереги жок, кыргыздарга керек, кыргыздар болсо унча укпай жатат да. Негизи кыргыздар айтыш керек эле да. Анан кыргыздар ушу бир гана киши мындай илимий кандай жол менен жолундай басып бараткан киши Жакшысылык Сабитов болуп атат. Ушул генетика боюнча аябай көп жумуштар жасап, кыргыздардын урматына дагы көп аябай мындай айткандары бар. Кыргыздардын урматына кыргыздын ордуна казак Жакшылык Сабитов, бирок мен аны кыргыз деп эсептейм. Бүт элди кыргыз деп эсептесем эми каршы көрбөгүлө, эми биз баары байыркы улутпуз да. Ал кыргыздын урматына ошол изилдөөлөрдү жарыялап жүрөт да, айтып жүрөт YouTube'да, мисалы үчүн казак орус тилинде. Анан ошол негизи скифтердин тактикасы, кыргыздардын тактикасы бирдей болгон да. Атчан келесиң, жаа колуңда бар, жебе, саадакта жебелер жатат. Бир саадакка 200 жебедей батса керек. Анан баягы жаң композиттен турат. Ошол жааны алып туруп атасың, атып туруп жебе түгөнгүчө ата бересиң. Анан жоонун баягы эгерде саны азайса,
анда эрсайыш кылып туруп найза менен саясың, найза бир канча сайгандан кийин сынат, андан кылыч менен согушасың. Кыргыздар ушинтип согушчу. Бирок кыргыздар баягы тактиканы аябай кеңинен колдонушчу. Булар деген тоок октулардын, мисалы үчүн бийик тоолордун, аскалардын мындай бийиктиктердин жардамы менен согуш кылчу. Мисалы үчүн душманга чаап туруп, душмандан качмыш болуп туруп, анан коркумуш болуп туруп, душман артынан кууп келип тоок октун ичине кирип кетсе, анан сайдын түйүнө кирип калганда үстүнөн таш уратып туруп ошону жоготуп салчу да. Анан көбүнчө ошол кыргыздардын тактикасы аябай мындай көп түрдүү болчу. Анан тилекке каршы бүгүнкү күнү аскерий китептерде биз Сунзуну окуйбуз, бизден Клаузевицти окуйбуз, фон Бисмаркты окуйбуз. Кыргыздын тактикасын терип жазган киши жок да. Кыргыздын тактикасы аябай мындай түрдүү болчу да. Анан негизи кыргыздар ошол жаратылышты аябай колдончу да баягы согушта. Мисалы үчүн ошол чоң атчандар, ошондой эле башка мисалы үчүн көчмөн элдердин атчан жоолорун менен согуш болуп атканда сазга киргизип салчу, сазга качырмыш болуп, саздын ичине кирип алып, анан тиги атчандар артынан сазга кирип келгенде саздан анан баарын кырып салчу да. Ушундай ар кандай тактикалар көп болчу. Анан аскердик жүрүштөрдө мисалы үчүн керек болсо кыргыздар ошо Кытай Тан династиянын мисалы үчүн калган Багдык хандарын, императорлорун алмаштырганга мындай катышышкан. Негизи хан сарай интригаларга катышкан кыргыздар. Мисалы үчүн ошо Кытайда карасак кыргыз аталыштарда аябай көп. Кээ бир учурда Тан империянын короосунда түрк тил, кыпчак тил же кыргыз тил кадимкидей жумушчу тил катары колдонулган. Улук улуста деле мисалы үчүн күнүмдүк мисалы үчүн административдик башкаруу тили кыргыз тили болгон, түрк тили болгон, кыпчак кыргыз тили болгон. Ал эми улук улус бул Монгол империясы деп аталат. Ал эми аякта жазуу тили уйгур тили болгон. Баягы эгерде уйгур тили менен уйгур там ариби менен кыргыз тилинде жазышкан да улук улуста. Кытайда деле ошондой болгон. Анан негизи ошо кыргыздар бир кездерде Тибетке чейин барып, Тибетте кыргыз деген уурусу бар, Күн эл деп бүгүн калды. Тибет менен кыргыздар өнөктөш болгон. Тибет деген мисалы үчүн түштүк Кытайдын уурулары менен, империялар менен, династиялар менен согушканда кыргыздар ошол кезде өнөктөш болгон да. Тибеттер менен кошо согушка барчы. Тибеттердин мисалы үчүн бири-биринин чек арасын кайтарышчы, ушундай карын катнаштар зор болгон да. Кыргыз армиясы бүт ушул нерселерге тез катышып турган. Керек болсо баягы Европадагы казарларда кыргыздар болуп калышы ыктымал. Анан негизи эгерде коргонуу стратегиясын алсак, негизи коргонуу стратегиясы кыргыздар бул жөн эле көчмөн эл болгон эмес, булар чепти да колдонушкан, биздин ата бабалар чептерди, коргондорду курушкан, коргонуу тамдарды курушкан, мындай ойдук октулардан мисалы үчүн мындай айланып коргонуу кандайдыр бир мындай структураларды түзгөнү билген, курен деген нерсени билишкен. Мисалы үчүн ат арабаларды жыйнап алып туруп, ат арабалардын мындай тоголок түзүп туруп, ат арабаны дагы ошол там катары колдонгону билген. Анан мобилизациялык системасы ууру менен болгон. Ар бир ууру өзүндө бир канча бала, бир канча кыз, бир канча эркек, бир канча аял, бир канча карыя болсо, ошонун ичинен баягы бир канча аскерди чыгарган, ошондо камсыз кылган, сот кийимин камсыз кылган, жана ошол жебелерин жасашкан. Ушундай кандайдыр ар ууру өзүнүн баатырларын, өзүнүн аскерлерин чыгарып турган да. Анан негизи мобилизация бул уурулук мобилизация болгон. Анан негизи уурулар ант, мисалы үчүн согушканда кыргыздар уран анты деп кыйкырышчы, кийин анан урак деп коет же, уран деп коет. Азыркы мисалы үчүн кыргыз тили уран деп калган, уурунун анты деп. Уурунун анты деп кыйкырганда андагы кошумча ур деп кыйкырышчы согушканда. Анан ушундан улук улус анан дагы бүт колдончу. Мисалы үчүн Чыңгыз хан империясы ушул уранды ур деп. Анан орус тилинде бул ура деген сөз болуп калды да. Анан орус армияда мисалы үчүн кыргыздар ура деп кыйкырганда түшүнбөйбү? Биз мисалы үчүн орус училищелерде окуп калган аскер мындай кадрлар, алар деген баягы эле түрк империясы, түрк тилдүү элдердин империясын, кыргыз империясынын уранын эле кайталап жатышат да. Орустар буну өздөштүрүп алышты. Негизи орустар бул деген улук улустун мураскери да, ошол эле монгол деп коет өзүлөр, бирок бул кыргыз кыпчак улук улусунун
казактар дагы тиешеси бар, албетте казактар өзүнө тартат да буну. Бул деген ушунун мураскери да Орусия. Негизи ушундай кыргыз кагынатына бир нече кылымдар бою ошол Борбордук Азияга таасирин сактап берген, жардам берген ушул система да. Анан негизи кыргыздардын аскердик жана жарандык кызмат аталыштары аскердик нам Каган болгон. Каган албетте баягы хандардын ханы деп эсептелинет. Ошон үчүн хандар хан, Каган деп калган да. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген бир нече аймактын ажоолору, хандары бир ханды шайлаганда ошол хан хандарга хан болот. Хандарга хан болгондон кийин Каган деп кыскартылат да. Анан ажоо деген бул деген бир аймактын ханы да, ошол кожоосу, ажоосу болот да. Ажо, кожо деген орус тилинде мисалы хозяин деген сөз, бул нак кыргыз кыпчак тилинен келип чыккан кожоюн деген сөз. Кожо деген ушул жерге ээ деген, ээси деген сөз да. Бектер болгон, бектер баягы ошол хандыктын аймактарын башкарган аскер башылар. Анан тегиндер болгон. Тегиндер мисалы үчүн согушта ошол ажоолордун, кожолордун же бектердин уулдары кийин алардан хан шайланат деп эсептелинчи. Мисалы үчүн кыргыздарда хандар тукум кууп хан болчу эмес, алар шайланчу да. Анан ошол хандыкка шайланышы ыктымал. Ошон үчүн муну тегин деп койгула деп, биздин тегибиз деп айтышчу да. Тегин бул ханзада да, мындайын айтканда. Келерки ханзада. Бирок баягы отурукташкан империялардындай тукумдун ханзадасы эмес, шайлануучулардын бири да, ушинтип эсептелинчи. Анан Тархан деген аскер башы болчу, бир аймактын жуурунун башкаруучусу болот. Ынал дегендер болчу, баягы каганат урагандан кийин каганаттын сындыктарын, калдыктарын ыналдар башкарчу. Бул деген бек сыяктуу эле кайсы бир 1-2-3 аймакты бириктирген ошол аны башкарган ушундай киши болот да. Анан Ябгу жарандык кызмат аталыштарда Жабгу же Жагбы же Ягбу деп китептер жазылат. Эми перс китептеринде ушинтип жазылып калат. Ягбулар көбүнчө бул салыктарды жыйнашчы, негизи чарбачылык иштерин алып барышчы. Шат деген бар, Каганын атынан айрым аймактарды башкарган аймактык башкаруучу, губернатор сыяктуу да. Анан шаттар аймактарын башкарууда негизи чоң укуктарга ээ болушкан, бирок аскер башкарчу эмес да. Анан элтеберлер деген бар. Бул түрк каганатынын кезиндеги мындай жарандык нам. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген мисалы үчүн элди басып алса, ал эл багынбаса, улам согушка келсе, мисалы үчүн кыргыздар уйгурларды басып алганда, ошол уйгурлар каршылык көрсөткөндө аларга элтеберди коюшчу. Элтебер деген бул мыкачылык менен баягы элди тебет деген сөз да. Мындай багындырчы, карачы да, баягы көтөрүлүштөрдү баскан адам болчу. Анан элчи бул деген мисалы үчүн кадимки эле бүгүнкү эле кыргыздын түшүнүгү элчи да, барып туруп бөтөн элдерге элчилик кылып туруп кыргыздардын баягы кызыкчылыгын жактоочу адам да. Анан кошумча кызматтарда болгон тутук деген кайсы бир кичинекей аймакта салыктарды жыйнаган жана каржы иштерин көзөмөлдөгөн адам. Анан карачы деген болгон. Бул жергиликтүү сот. Кийин анан баягы 15-кылымда жергиликтүү соттор карачынын ордуна би деп аталып калды да. Ошол карачы бийлер болчу негизи. Анан мүнөзү жана менталитети. Кыргыздар аябай эр жүрөктүү, согушчан болчу дейт, өтө намыстуу болчу дейт. Анын кошуналарынын баары ошону белгилешет. Меймандостук болчу дейт. Мейманды өзүнүн өйдө койчу, дайыма кыргыздарга конокко барганды баары жакшы көрчү. Конок болуп келгенде сени аябай жакшы кабыл алчу да. Бирок эгерде баягы начар өзүңдү алып барсаң, кооптуу болчу да. Кыргыздардын өтө намыскөй, тез баягы согушка өтүп кетчү. Аябай көз карансыздыкты жана эркиндикти сүйүшчү. Анан бир кездерде ошол кыргыз каганат кездерде ар бир кыргыз хан болгон деп айтылат да. Ар бир кыргыз хан болуп туруп өзүнчө ыналдыкты, хандыкты, бектикти башкарган болчу. Ошондуктан бир кездерде ар бир кыргыз өзүн хан сезген да. Анан кыргыз каганаты урагандан кийин эч ким аны жакшылап мындай баса алган жок да. Негизи Тянь-Шань кыргыздар эгемендүүлүгүн сактап, мындай кээ бир баягы мамлекеттер менен кандайдыр бир өнөктөштүккө өтүп, мындай букаралагына өтүүгө убактылуу өтүп, анан кайра өзүнүн көз карансыздыгын күрөшүп, кайра эркин болуп кетчү да. Анан тарыхчылар кыргыздарды аябай мындай намыскөй жана эркиндикти сүйгөн эл деп дайыма аташат. Адаптация жана ушул климатка жана башка нерселерге, өзгөрүүлөргө мындай өзүн кайра мындай көнүү ыкмасы кыргыздарда аябай чоң болчу да. Кыргыздар мисалы үчүн көчмөн жашоонун ийкемдүү болчу да.
климат өзгөргөн сайын климат аябай оор болчу кыргыздар үчүн. Климатка мындай жарашкан да, баягы ысыкта, суукта көнүп кетишчи. Негизи кыргыздарды баары айтышат, жаратылышты аябай урматтачы дейт, сактачы дейт. Кайберен деп атап, мисалы үчүн кийиктердин баарын кырылышына бөгөт салчу дейт, кийиктерди сактачы дейт. Турмушунда үй бүлөлүк байланыштар абдан чоң болчу дейт, абдан чоң роль ойночу. Улардын сөзү мыйзам болчу да, бирок эгерде мисалы үчүн сен чечен болсоң, сен деген өзүң жаш болуп алып, улуулардын астында сөз сүйлөгөнгө сезсең, мындай күчүңдү сага сөз беришчи, сени тыңшашчы, угушчу. Эгерде чечендикти көрсөтүп туруп сөздү туура айтсаң, керек болсо кичүү болсоң да эл башкарчысың да. Ушундай кыргыздарда ыкма болчу да. Кичүүлөрдү да угушчу. Анан негизги мыйзамдар, ченемдик укуктук актыларды карасак, негизи Кыргызда жаңжал жана компенсация деген болчу. Мисалы үчүн адам өлтүрсө, денеге оор залакат кетирсе, аны өлүмгө же болбосо кандайдыр бир компенсация берүүгө, кун төлөөгө мындай соттор чечим чыгарчу. Аксакалдар соту же болбосо карачы, бий соту да. Анын маалымат булактары компенсациянын өлчөмү жабырлануучунун жана кылмышкерлик социалдык абалына жараша өзгөрүшү мүмкүн экенин көрсөтүп турат. Мисалы үчүн, эгерде кандайдыр бир кылмыш жасасаң, сени кул кылып салышчы. Эркекти кул дешчи, эркек ургачы, күң дечи да, ошол күң кылып салчы, эгерде аял ушундай күнөө кетирсе. Анан албетте ошол эгерде кулчулуктан чыгайын десең, кун төлөшүң керек болчу да. Ошол канча бир убакыт иштеп туруп, анан эркиндикке чыкчысың. Же болбосо кандайдыр бир иш жасап туруп, ошо мисалы үчүн жоого барып чаап келип, жоодон кандайдыр бир табылга тап, же табар деген сөз да, товар, орустардын товар деген сөзү да ошондон чыккан да. Табар тап туруп, анан кун төлөп туруп, анан эркиндикке чыкчысың. Анан ууручулук, кулчулукка которуу менен жазаланган. Малды же жамааттык мүлктү уурдасаң, өлүмгө мындай чечим чыгарышчы да. Негизи өтө ошол элдин камын уурдоо үчүн жазалар аябай катуу болчу Кыргыздарда. Нике маселелери аябай катуу, мындай жакшы жөнгө салынган болчу Кыргыздарда. Тараптардын милдеттери, сеп, ажырашуулардын бүт барышы өзүнчө мыйзамдар болчу Кыргыздарда. Көп аялдуулук тараган, бирок көп аял алуу бул деген эгерде мисалы үчүн уул төрөлбөсө, же болбосо акчаң жетиштүү болсо, бир нече үй бүлө бакканга, ошондо гана уруксат берилчү. Көп учурда жалпы кыргыз эли көп аял алчу эмес да. Ислам келгиче көп аял алуу сейрек кездешчү. Бирок байлар көп аял алуусу мындай көнүмүш эле нерсе катары каралчу. Анан аялдар менчикке, мураска укуктары толугу менен толук кандуу болчу, эркектердикиндей эле. Алар деле мурас алчу. Бирок эгерде баягы өзү жашы жетпей, же болбосо акылы жетпесе, албетте баягы мурасты жоготууга шек болсо, анда уурунун эркектери ушул чечим кылчу да, көзөмөл таштачу. Жана негизи камкордук кылчу ушул эркектер. Байыркы заматта үйлөнүү үлпөттүн алдында кээ бир учурда баягы жаш кыз менен жаш бала кадимкидей күрөшчү да. Анан күрөшүүдөн кимди жерге чапса, оодарса, ошол анан үй бүлөнүн башчысы болуп калчу. Эми бул байыркы заманда болчу, кийинки замандарда бул нерсе өзгөрүп кеткен, сейрек кездешип калган да. Анан жер, мал, курал жарак, мүлк негизинен эркек тукуму аркылуу мураска берилчи. Бирок эркек туугандар жок болсо, аялга деле мураска берилчи да, кыздарга. Анан негизи жайыз суу ресурстары укугу жалпы болгон, негизи бут урууга таандык болгон. Анан аякты бийлер чеччи, ууру башчылар чеччи да. Анан негизи аксакалдар тарабынан ушул жөнгө салынган болчу да, эрежелер, аларды колдонуу эрежелери. Кылмыштар үчүн жазалар, мисалы үчүн дагы бир аябай кызыктуу салт айтылат. Мисалы үчүн кылмыштар үчүн жаза аябай оор болчу. Мисалы үчүн аскерден качсаң да, эгерде коркоктуктуңду көрсөтсөң, ошол коркоктун башын каган алып салчы, анан аны кактап туруп, кургатып туруп, кулагынан өткөрүп туруп, мисалы үчүн жипти анын атасынын мойнуна илишчи да, ошол коркоктун атасына келип, мойнуна илип салышчы башын. Көп учурунда ошол аталар чыдабай, ошондой уяттан тамак жебей өлүп калчы да, баарынан качып. Ошондуктан кыргыз элинде коркокчулук аябай мындай
көп учурунда катуу жазалангандыктан коркоктор аз болчу кыргыздарда. Жоодон жана буйруктан качкандар аз болчу. Ал негизи ошол дагы кыргыздын ажоолору негизи кагандары эч качан мындай баягы башка элдердин кагандарындай толугу менен диктаторлук ролдо болгон эмес. Анткени булар шайланчы, тукум угуучулукка каралчу эмес. Эгерде баягы каганды шайласа, ак кийизге көтөргөндөн кийин ошондо мойнуна кур илишчү жана ант алышчу да, элге кызмат кыл деп. Эгерде элге кызмат кылбайм десе, ошол эле жерден муңду салышчу. Анан бүт үй бүлөсүн барымтага алышчы. Анан бийлер алып кетчү да, сүйүктүү балдарын, аялдарын алып кетчү. Анан каган деген баягы согуш, мисалы үчүн кандайдыр башкаруу иштерин бүткөндөн кийин анан негизи үй бүлөсүн кайтарышчу да. Анан каганды керек болсо баягы шайлагандан кийин кээ бир мөөнөттөн кагандыктан алып салганга мүмкүнчүлүгү болгон. Эгерде каган өзүн жакшы алып барса жана ийгиликтүү мындай көп ийгиликтер жаратса, аны албетте узак мөөнөттө өзүнө каган кылып эл колдошчу да. Ошондой кагандар да болгон. Негизи ошол эч качан кыргыздар мындай тизесин бүгүп баягы кошомат кылып сүйлөшчү эмес, кагандар менен тең сүйлөшчү. Кээ бир учурда башка башка элдерге, көчмөндөн сырткары, мисалы үчүн ошо хорезмилерге, арабтарга, кытайларга бул деген аябай жапайы көрүнчү да. Кагандын эли каганга мындай орой сүйлөйт депчи. Бирок кыргыздын мүнөзү ушундай болгон да. Кагандарда аны жакшы эле кабыл алышкан да, туура эле кабыл алышкан. Ошентип кыргыздарда ушундай кандайдыр бир баягы баары теңдей сезилчү да. Кыргыздардын мурунку ушул коом түзүмүн бул аскердик коммунизм деп айтылат, же болбосо негизи баягы эч ким эч кандай мындай кедей болчу эмес ууру ичинде. Бул каганат ураганга чейин ушундай салттар келип жүргөн. Мисалы үчүн ар бир ууру мүчөсү, коом ууру ага курал берет, тамагын камсыздайт. Өзү бутуна турганда кошумча байлыгын өзү алыш керек болот. Мисалы үчүн ошол өзүнүн жашоосунда аракети менен. Анан байлыгы кандайдыр бир деңгээлден ашкандан кийин ууру казынасына дагы өзү салым кошуш керек болот да. Ушуну менен баягы бул деген бир четинен индивидуализм болсо дагы, бир четинен ошо коммунизмге окшоп кеткен нерсе болчу да. Уурунун жалпы мүлкү болгон, ар бир адамдын өзүнүн мүлкү болгон, бирок эч ким уурунун ичинде кедей болушу мүмкүн эмес болчу да. Ушундай ситуация болгон. Негизи бул кайсы булактарда көп айтылат. Кытай жылнамаларында айтылат, Сыма Цянь тарыхчы жана Тан династиясынын жылнамаларында айтылат, жана Мажмуат Таварихта айтылат да бул нерсе. Анан теңсиздиктин башталышы негизи ушу каганаттын гүлдөп жаткан кезинде, Тан империясы менен таанышканда баягы акырындап кыргыздардын мээнети жана пейили бузула баштайт да. Ушул жерде ак сөөк, кара сөөк деген түшүнүк пайда болот. Мурун ак сөөк деп намыскөй адамдар да айтышчу да. Анан бул намыскөй адам эч качан өзүнө баягы үстүнөн үстөмдүктү чыдабайт деп айтышчу. Ошондой адамдар ак сөөк деп аталчу. Кийин байлар эле баягы ак сөөк деп эсептелип калат да, ошол Тан империясынын кандайдыр бир таасири аркылуу. Кара сөөк деген бул теги белгисиз, тууганчылыкты билбеген, уурусу жок, мындай уурусуз, өзүнүн намысын тебелеткен адамдарды кара сөөк дейчү да. Кийин болсо баягы ошол каганаттын аяктаганга жакындаганда 15-кылымдарда кара сөөк деп бүт кедейлер аталып калды да. Азыр болсо ошол ак сөөктөр байлар, кара сөөктөр кедейлер. Ушундай түшүнүккө түшүп калган да. Мурун түшүнүктөр бир аз башкача болчу. Акча системасы каганатта ушул мисалы үчүн кун, бул деген бир күмүш тыйын да, бир кундуздун терисине барабар болчу. Кундуздун териси эсептелчү да, бир кун деп. Кундуздун аталышы да ошондон да. Анан тыйын деп, бир тыйын, 20 тыйын чычкан бир кунга барабар болчу. Тыйын чычкан деген бул кадимки эле тыйын чычкандар да. Ошол акча катары колдонулчу Шиберде, анан кийин алар тыйынга өтүп кеткен. Теңге бул алтын жамбы деп эсептелинчи. Алтын жамбыга тең нерсе бул деген бир алтын жамбыга бир 100гө чейин кундуз берилчү да, кун берилчү. Негизи жамбы деген эмне болчу? Бул деген күмүш, баягы кайыкчага окшогон ширетме, куйма. Ушундай куйма бир 10 кунга барабар болчу да, бир жамбы. Анан болушу мүмкүн деши. Ар кандай тарых мындай булактар ар кандай маалымат берет, бирок көп учурунда бул жөнүндө так маалымат жок да. Түтүн деп, бир чарбаны түтүн деп аташчы.
азыркы сом болсо биздин акча бирдигибиз. Бул деген Перс империясынын Исмаил Сомонин урматына аталган деген шектер бар. Бул деген Сомони баягы сом ошондон келип чыккан деген шектер бар. Ошон үчүн балким бул кыргыздын акча аталышы эмес болуп калышы ыктымал да. Кыргыздын аталышы сомдун ордуна кун болуш керек эле да, мисалы үчүн. Анан негизи кыргыз каганатында аялдардын орду, аялдар эркектер менен тең болчу да. Эркектердин жумушун тең жасачу, милдеттери тең болчу. Эркектерге аял менен аялдарды айырмачылачу эмес да, мисалы үчүн кыргыздарда ой бул адам эмес деп айтчу эмес. Адам кадимки эле адам, жынысы жок эле, эркек да аялы да бирдей эсептелишчи. Ошон үчүн укуктары көп болчу. Кээ бир аялдар эгерде аябай акылын көрсөтүшсө, өнөрүн көрсөтсө эл башкарууга бек болуп кетчү да керек болсо. Курман Жандатка мисалы да. Жаңыл Мырза деген тарыхта бар. Сайкал деген тарыхта бар да. Казактардын мисалы үчүн ошо территориясында ошол эле кыргызга таандык мисалы үчүн Зарина дегендер бар, Томирис дегендер бар. Ушундай көп учурда баягы башкарып келчү. Социалдык иерархияда жогору орундарды ээлегенге эч кандай тоскоолдук жок болчу да, мисалы үчүн аялдар. Кээ бир учурда чоң солгулаштарга аялдарда, жаш кыздарда согушка катышчу да. Кээ бир аялдар өзүн баягы согушчул өнөргө арнаганда баатыр болуп эсептелишчи. Кыргыздарда көп шаарлар болгон. Мисалы үчүн Кемжиут деген жана башка шаарлар болгон. Талас, Ордубалык сыяктуу мындай шаар болгон чеп менен. Ордубалык өзү баягы мурунку Каракором андан мурунку Ордубалык болгон деп эсептелинет да. Кээ бирлер Ордубалыкты Бейжиңде аташат. Анан мисалы үчүн чептүү конуштар болчу, соода борборлор болчу шаарларда, соода аябай көп өткөн. Ибн Батутага ишенсек, Охот деңизге чейин шаарлар курулган болчу, порттор курулган болчу. Ошол жерден баягы соода болгон деп айтылат да. Анан коомчулугунда, кыргыз коомчулугунда темир усталар аябай зор мааниге ээ болчу. Кыргыздар эң мыкты курал жасашчу. Көп учурунда эң баалуу курал деп баягы түшкөн метеориттердин жыйнап туруп, ошондон ширетилген темир эң мыкты деп эсептелинчи, эң таза деп. Ошондон эң баалуу куралдар жасашчу. Негизи кыргыздар баягы Уралдарда, ошол Эне Сайда темир кендерин табышкан, дагы ширеткени билген. Ошондо мисалы үчүн кыргыздардын аскерлери толугу менен темир менен жабылган болчу да, болот менен жабылган болчу. Керек болсо кээ бир учурда кыргыз канаты жаңы башын көтөрүп келатканда түрктөр кыргыздан бүт куралдарды алып түрк империясын түзүшкөн болчу да. Куралдарды кыргыздан салык катары алып турушкан. Ошону менен анан бүт ошо Борбор Азияны басып алышкан, Евразияны басып алганга жетишкен түрк каганаты. Анан кол өнөрчүлүк аябай чоң болчу. Булгарыны иштетчи, кийизди жана башканы ошентип иштетчи да. Анан жайыттар көп болчу, дыйканчылык өнүккөн болчу. Кыргыздар каганатында ошо көп баягы дыйканчылык иштери айтылууда да, мындай анткени камырга сүйүү жөндөн жөн эмес кыргыздарда. Кыргыздар камыр эгин өстүргөндү билишчи да. Анан негизи ушу Талас шаарында белгилүү салгылаш 751-жылы арабтар менен кытайлар салгылашкан. Тан империясы утулгандан кийин ошол жерден Гао Сянжи менен Зиял ибн Салех согушуп, анан араб мусулманчылык акырындап келе баштаган да ошол Борбордук Азияга. Анан Араб жана Фарс булактарына эскерүүлөр, мисалы үчүн Ибн Батута ушу кыргыздардын шаарларын көп сүрөттөйт да. Абу Сайд Абд аль-Хай, Ибн Захир аль-Гардизи, Зайн аль-Ахбар деген жаңылыктын жаркырап аттуу эмгегинде кыргыздардын жана алардын шаарларын эскерип, алардын сооданын жана маданиятын маанилүү борбор катары сыпаттайт да. Мисалы үчүн Перс булактары Рашид ад-Дин дагы айтат, Мажмуат Жамиат Таварихте кыргыздардын жана алардын шаарларын эскерет, ошо соода иштерин айтып кетет да. Анан археологиялык маалыматтар, бүгүнкү күнү Казакстанда, Шиберде археологдор казууларды жасап атат жана ошол шаарлардын издерин таап атат. Шаарлардын издери көп экен да, талкаланган. Анан негизи качан каганат төмөндөп кеткен? Негизи күчтүн чокусу 10-кылымда болуп кеткен. Кыргыз каганатыны экспансияга жетип, Казакстан чыгышы, түндүк чыгыш Кыргызстанга чейин жеткен. Араб жылнамаларынын айтымында Охот деңизине чейин жетип, 4 портко, 4 баягы деңиздин жээгиндеги шаар курганга жетишкен. Якутия жана Чукотка жерлерине жеткен. Ушундай чоң аябай каганат болуп кеткен да. Анан мисалы үчүн саха тилинде кыргыз деген котормосу бул аскер деп которулат да, Якутия тилинде. Анан 11-кылымда каганаттын аймагын азая баштаган. Себеби климаттык катастрофа болгон. Тамбора вулкандар жарылып, мисалы үчүн ошол дагы бир канча вулкандар жарылып,
аябай суук түшүп 10 жыл тынбай кар жаап, андан сырткары баягы бүт жайыттар чөлгө айланганда кыргыздардын эли кескин азайып кеткен. Чума да соккон. Мисалы үчүн ошол ар кандай тумоолор, оорулар. Анан ошондо кыргыздын эли эч качан баары менен тынчтыкта жашаган, жоо менен аябай катуу тирешкен, күчүн көрсөтчү. Ошон үчүн кыргыз каганатын аскерий тараптан эч ким багындыра алаган эмес да. Бирок жаратылыш мындай кыргыздардын каганатын талкалады. Ошол жаратылыш талкалагандан кийин кыргыздын каганаты анан бөлүнүп иналдыктарга бөлүнүп, бир инал Кем-Кемжуутта, Уралда, бир иналдык мисалы үчүн ошол Алтайда, Эне Сайда, бир иналдык Чаншанда ушундай туруп калгандан кийин анан баягы улук улус түзүлө баштаганда монголдор ошол деп аталган тарыхта негизи бул Чыңгыз хан кол башчылары акырындап жоочу тарабына келип кыргыздарды багынта баштайт. Кыргыздар менен жоочу бир 10-15 жылдай салгылашат да, жоочу жана башка улук улус. Акырында 10-15 жылдын ичинде кыргыздарды багындырып алат дагы. Анан Урус инал деген болот. Ошол Эне Сайда Урус инал мисалы үчүн жоочуга антын берет дагы, Эне Сайлык кыргыздар толугу менен ошол улук улустун кол астында болуп калат да. Улук улус талкалагандан кийин ошол эле Эне Сайлык кыргыздар, Чаншандык кыргыздар көз карандысыздыгын кайра алышат. Ал эми Эне Сайлык кыргыздар болсо ант бергени боюнча ошол Чыңгыз хандын урпактары кийин ушул ойроттор, жунгарлардын карамагында болуп калат. Жана жунгарларга жан сакчы аскер армиясы чериги болуп иштешет. Анан албетте 19 кылымда Орусия империясы менен Цин империясы Эне Сай кыргыздарды толугу менен кырып салат, жунгарлар менен кошо. Жунгарлардын калдыктары бүгүнкү ошол Орусиядагы Калмыкия жана ошо Бурятияда калып калышат да бүгүнкү күнү. Анан 19 кылымдын аягында улуу оюн башталып, Орус империясы Чаншан кыргыздарды келип басып алат. Чаншан кыргыздарды мисалы үчүн Орус империясы ураганда революциялардын себептери менен 20-кылымда коммунисттер Осиповдун Фрунзен жардамы менен кайра ошол Туркестанды басып алат. Ушул жерде Орус империясы элдеринин баарын бир элге Туркестандык эл кылып туруп жарыялап салат. Ошондо эгерде коммунисттер келип туруп кайра Туркестанды бөлүп жарбаса, эки эле нация болмок Орто Азия, Борбор Азияда. Бул деген туркестандыктар, аяка ичине казактар кирмек, өзбектөр кирмек, тажиктер, азыркы баягы түркмөндөр кирмек, азербайжандар кирмек. Анан кыргыздар болуп кала бермек да. Эки ушундай чоң нация түзүлмөк. Бирок коммунисттерге бул жаккан жок. Коммунисттер коркушкан, ушул туркестандыктар баягы 1916 жылда күч көрсөткөндөн кийин, козголоңдон кийин, ушундай козголоң Орус империяны талкалагандан кийин ушулар чоң күчтү түзүшү мүмкүн, бизге түрктөрдүн империясы, Осман империясы жетет деп ошого каршы булар келип туруп анан Түркистанды бөлүп таштаган, аскер күч менен басып, технологиялык артыкчылыктардын жардамы менен. Анан негизи ушулар анан Орус талкалап туруп Түркистанды муну улуттарга бөлүп, жаңы улуттарды жаратып ишкен да, өзбек, казак, кыргызды өзгөчө кылып, түркмөндү өзгөчө кылып, Азербайжанды өзгөчө кылып, ушинтип бөлүп жарып, биздин баары ушун бөлүп жарып салышкан да. Кыргыздар болсо баары бир биз өзүбүздү сактап калдык ушундай заманда. Заманбап чакырыктар эми бизге экономиканы өнүктүрүш керек, келечекти ойлош керек, инфраструктураны өнүктүрүш керек, армияны ары калыш керек. Мурунку ата бабаларыбыздай эле бүт элибиз аскери даярдыктарды өтүп, азыркы коопсуздук чакырыктарга даяр болуп туруш керек да. Социалдык система, эффективдүү системаны түзүш керек. Коррупцияга каршы аябай күрөшүш керек да. Тан империясында башталган кыргыз элин коррупцияга азгыруу нерсесин ушул биздин заманда токтотуш керек да. Негизи ушул жарандык коомду колдош керек, күчтөнтүш керек. Негизи кыргыздар дайыма ушул өзүнүн демократиясы менен күчтүү. Жаратылышты сакташ керек да. Анан кайра жаралуучу энергияны кеңири колдонуш керек, жашыл экономиканы өнүктүрүшүбүз керек да. Каганатыбыз уланып келатат. Мамлекеттик тилибизге 5000 жыл, биз деген майрамдарды өткөргөнгө мамлекеттик тилибиздин 5000 жылдыгыбыз өткөрүшүбүз керек мамлекет деңгээлинде. Бардык скифтер, сколот, сактар, гундар, аварлар, мажарлар, хазарлар баары тең кыргыз деп эсептелиш керек бүгүнкү күнү. Мамлекетибиздин жашы 2224 жыл керек болсо да, биз деген 2224-2225 жыл деп эсептешибиз керек бүгүнкү күнү. Биздин армиябызга 2224 жыл деп айтышыбыз керек. Эч бир уялбай. Эми ислам динине биздин 90% элибиз ислам дининде да. Бирок ошону менен бирге унутпашыбыз керек. Исламдашуу
Аллахка ишенүү туура. Бирок арабтардын улутчулдук ишине кирип кеттүү. Ал арабтардын улутчулдугуна кирип туруп, ысымыбыздарды толук карап таштап берүү бул туура эмес да. Кыргыздын ысымдары деле сонун да, кыргыздын тили деле сонун. Биз деген унутпашыбыз керек, арабташтыруу бул арабтык улутчулдук. Ошон үчүн дин мусулман бойдон калып, бирок өзүбүздү кыргыз экенибизди унутпашыбыз керек да эч качан. Анан кыргыздарда ысымдары кооз, кыргыз тили кооз, кыргыз тили жакшы да. YouTube'да жана башка ушундай сайттарда кыргызча контенттин санын көбөйтүп, жасалмакылдын тил модельдерин кыргызча түзүшүбүз аябай мына маанилүү иш. Кыргыз тилибиз өлбөс өчпөс, кыргыз элибиз өлбөс өчпөс болуп туруп, кыргыз каганаты уланыш керек деп эсептейм. Анда эмне ойлойсуздар, кандай ойлойсуздар, комментарийлерге жазгыла. Ал эми негизи эгерде сиздер ошо жаңы заманда биздин элибиздин 6% ишкерчиликке мындай умтулган экен, катышат экен да. Ал мамлекет бекем болуш үчүн 12% ишкерчиликке катышыш керек да. Ошон үчүн ишкерчиликти баштагыла, бизнес жасаганды үйрөнгүлө, бизнести пландаштырганга ушул QR код менен кирип же видео сүрөттөмөсүнүн астындагы ссылка менен кирип үйрөнгүлө. Курс албетте баягы акылуу, бирок ансыз болбойт. Мен сиздерге автордук курс ошол сиздерде ишкерлик болсун деп ушундай ниетте жазып бердим. Анын сырткары ошо эгерде каналды колдойм десеңиздер, бул QR код менен колдоп койсоңуздар болот. Андай эмесе эмки видеолордон көрүшкөнчө.